Саламатсыңар бу балдар. Кайрадан эле биз онлайн сабакты баштайбыз. 3-чи класстар үчүн математика сабагынан сабактын темасы мисал маселе иштөө. Анда балдар мен силерге сабактын максаты менен да тааныштыра кетейин. Сабактын максаты өтүлгөн темалар боюнча кайталоо максатында мисал маселе иштейсиңер. Математикалык логикаңар, ой жүгүртүүңөр калыптанат. Берилген тапшырмаларды аткарууга аракеттенесиңер. Балдар, адаттагыдай эле сабакты баштардан алдын силерге логикалык суроолорду берүү менен жагымдуу маанай тартууламакчымын. Анда мен биринчи суроону айтайын. Айнурдун атасы. Айнурдун атасынын 4 кызы бар. Зура, Айгүл, Нургүл деген. Суроо. Оюңузча 4-чү кызынын аты ким? Эгерде бул суроонун жообун тапкан болсоңор, анда текшерип көрөбүз. Айнур. Анткени суроодо балдар Айнурдун атасы деп айтылды. Кийинки суроо. Машинанын дөңгөлөгү. Уна сол жакка бурулуп жатканда кайсы дөңгөлөгү айланбайт? Балдар сүрөткө абдан маани берип карагыла. Анда мен бул суроонун жообун көрсөтүп берейин. Запастагы кошумча дөңгөлөк айланбайт. Эгерде бул суроолордун жоопторун таап жаткан болсоңор, азаматсыңар, кийинки суроого өтөбүз. Бай жана кедейдин үйү. Байдын үйү чоң болуп турат, кедейдин үйү кичинекей болуп турат. Байдын үйү менен кедейдин үйү күйүп жатат. Милициялар келгенде кимдин үйүн биринчи өчүрөт? Анда жоон айтайын. Эч кимисин? Милиция кызматкерлери анткени өрт өчүрбөйт. Анда эмесе балдар өтүлгөн сабакта да кайталап кетишибиз керек. Биз өткөн сабакта салмакты ченүү жана грамм деген теманы өткөнбүз. Анда силерге суроо. Аралык дегенде эмнени түшүнүңөр? Километр деген эмне? Канча километр, канча метр 1 километр болот? 1 километрде канча дециметр бар? Бул суроолорго жооп таап билип алгыла. Анда бардыгыңар балдар, китеп дептериңерди алган болсоңор, номер 840-чу маселеге көңүлүбүз бурабыз. Дарыканада 10 бөтөлкөгө 20 граммдан жана дагы 10 бөтөлкөгө 50 граммдан дары куюп даярдашты. Бардыгы канча грамм даярдалган? Канча грамм дары? Силерге суроо. Демек, 10 бөтөлкөгө 20 грамм жана дагы 10 бөтөлкөгө 50 грамм дары куюп даярдаштыр. Демек, жалпы бардыгы канча дары даярдашкан? Канча грамм? Эгерде бул маселенин жөн чыгарган болсоңор, анда текшерип алгыла балдар. Берилди шартын коебуз. 10 бөтөлкө 20 грамм, дагы деле 10 бөтөлкө 50 грамм, бардыгы канча? Чыгарабыз. Демек, биз дароо эле 10 бөтөлкө 20 грамм дегенде көбөйтүү амалын аткарабыз. Демек, 10 менен 20'nin көбөйтүүнү 800, 200 менен 500'ün суммасы 700 грамм. Демек, жообу 700 грамм дары даярдашты, балдар. Номер 850-чү мисалды биз 12 карайбыз, балдар. Анда кийинки мисалга өтөбүз. Номер 851. Бул 51'де, балдар, жөнөкөй эле туйтмалар экен. Муну өз алдыбызча дептерлерге иштеп коебуз. Жана жанагы маселендеги сөздөрү дептериңерге жазасыңар. Анда балдар кийинки мисал номер 852'де мен көрсөтүп койдум. Дал сүрөттөгүдөй иштейсиңер. 345 менен
3'tün tiyindisi kança? Bu böl amalın mamınca türünde işteysinler. Biz bölüdü en çoğun razıratdan baştayız ey baldar. Demek en çoğun razırat bu yerde 3. 345'ten 3'ke bölgün tiyindisi 115. Dal ушул сыяктуу кылып иштеп коесуңар дептериңерге. Анда номер 853-чү мисал. А кандай болгондо А көбөйтүлгөн 5. Кемити 5 дейт. Туйтмасынын мааниси 0 болот. Демек анын ордуна кайсыл санды койсок биз туйтманын мааниси 0 болот. Демек анын ордуна бир санын койсок 1 менен 5'тин көбөйтүнсү 5, 5'тен 5'ти кемитсек бизге 0. Демек туйтманын мааниси 0 келип чыкты. Муну дептериңерге жазыштын деле кереги жок. Өзек иштеп коёбуз. Анда эмесе кийинки маселе номер 854. 824 койдун 200'ün 1 корого, калгандарын 3 корого тең бөлүп киргизишти. Ар бир корого канчадан кой киргизишкен? Демек, балдар, текшеребиз. 824 койдун 200'ün дегенде бул жерде кемит амал аткарылат. Ал эми калгандарын тең 3'кө бөлүп корого камашты дегенде тең 3'кө бөлү амал аткарылат. Демек 624'ü 3'kö bölsök 208 жообу ар бир корого 208'ден кой киргизишкен. Бул маселени дагы балдар дептериңерге жазып аласыңар. Анда эмесе балдар ушуну менен биздин сабагыбыздагы аягына келип жетти. Силерге тапшырма номер 855-56 мисал теңемелерди дептерге иштейбиз жана силерге адаттагыдай эле кошумча тапшырма. Биз сүрөттө көрүп турабыз. Өттүк 3 өтүп турат жубу менен. 3 саны усунбас 60 келип чыгышы үчүн, мисалы, өтүктүн ордуна 20'ны койсок, 20 кошулган 20 кошулган 20 бул 60. Демек өтүк 20 болгон балдар, ал эми балакай. 2 балакайды кошсок 20'га 40 келип чыгат. Кел 40 келип чыгыш керек экен. Демек биз балакайды 10 деп алсак, 20 кошулган 2 балакайды кошсок 20, демек сумма 40. Кийинки сүрөттө балакайды 10 деп алганбыз. Демек алмалар турат. Демек бул жерде сумма 22 чыгыш керек экен. 22'ден биз 10'ду алсак, бул жакта 12 калат. Демек 12'ni 2'ye bölüp koysok, 6'dan ket demek bu yerde 4 alma turat. Demek 1 çuptu 6, 1 çuptu 6 kılsak, 6 6'nı olsa 12, 12 10'u korsak 22. Anda baldar, sizlere soru. Ötük 20, balıkay 10. Biz iştegen amalın bardı koşu, birok bu yerde köyde amal turat en akırında. Jana almadan 1 ötürat. 1 ötürat ey baldar. Жана балакайдын колун карагыла. Биринчи, экинчи сүрөттү карагыла дагы, үчүнчү сүрөттү карагыла. Кандай айырмачылыкты көрүп турасыңар? Демек, бул суроонун жообундагы силер логикаңарды иштетип, аракет кылып көргүлө. Кийинки тапшырма сураганда, муну да кошуп силерден сурап аламын. Анда балдар, кийинки сабактан көрүшкөнчө. Sağ salamatta kalgılar.